Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу айым жана мырзалар! Жакшы иштер бар официалдуу орноштуруу долбоору. Кудай буюрса, бешинчи группаны алып келип, жумушка орноштуруп, эми Кудай буюрса, Москва шаарынан Бишкекке алтынчы группаны алып келип, Кудай буюрса, учуп кетип бара жатабыз. Сиздер көрүп тургандай эле, биз азыр Домодедово аэропортундабыз. Аэропортто бүт баардыгы тынч, самолеттер өзүнүн режимдери менен учуп атат, эч кандай задержка болгон жок, текшерилүү деле жок, баары жакшы. Урматтуу айым мырзалар, дагы эмне айткым келет? Мага азыр срочно компаниядан байланышка чыгып жатышат. Бизге болсо ошо Москва шаарындагы регистрациясы түгөнүп калган, миграционкалары просроченный болуп калган жана башка дагы документация боюнча кыйналып жүргөн баардык мекендештерди ликероводочный заводко жумуштарга чакырабыз. Аялдарды, кыздарды, ошондой эле биздин мекендеш жигиттердин баардыгын чакырабыз. Стикеровщик, грузчик, дагы башка чоң чоң көп көп жумуштар бар. Кимде ким иштейм деген болсо, документтердин баары бүтүп, эчтеке калбай калган болсо, кыйналбастан бизге кайрылыңыздар. Жакшы шанстар чыгып атат. Кудай буюрса, бир убакта иштеп койгондон кийин акча аласыздар дагы, документтердин баарын тууралап аласыздар. Ага чейин регистрацияны бекер кылып беришет. Урматтуу биздин мекендештер, бүт ушул маалыматты баарын таратыңыздар. Ушул документациядан просрочка болуп бүтүп калгандардын баардыгы менин WhatsApp группама жазылышсын, YouTube каналга катталышсын, анан бизге байланышка чыгып, жумушка орношуп алсын. Дагы да болсо сиздер үчүн жакшы маалымат. Мен азыр бүгүнкү 2023 жыл, 2023 жыл, бүгүн 23 август, баарыңыздарга ушундай кабарды таратам. Аман эсен болуңуздар, аман эсен Аллах Таалам колдоп, учуп жетип алайлы, анан дагы сүйлөшөбүз. Баарыңыздарга жалындуу салам! Жакшы иштер бар долбоору ар дайым сиздер менен. Акыйкаттыкты, чынчылдыкты, аферисттикти жок кылган Жакшы иштер бар долбоору. Андыктан сак саламатта болуңуздар.